Ата кызынын чечимин колдоп, ага өзүнүн эски, бирок абдан бекем жаасын берди. Кызым, сен мыктысың. Тоодой бийик жүрөгүң болсо, мөңгүдөй таза. Элиңдин тынчтыгы сенин колуңда, деди атасы. Жаңыл атасынын батасын алып, жолго чыгууга камданды. Жаңыл жоокердик кийимин кийип, башына суусар бөркүн тартты. Ал жөн гана сулуу кыз эмес, чыныгы баатыр кызга айланган эле. Анын ар бир кыймылынан чечкиндүүлүк жана күч сезилип турду. Ал өзүнүн кичинекей назик колу менен чоң жоопкерчиликти мойнунга алды. Жаңыл көк жалга минип, бийик асканын башына чыкты. Ал жерден бүтүн өрөөн алакандагыдай көрүнүп турчу. Ал күзөтчү сыяктуу айлананы байкап, элинин тынчтыгын кайтарды. Тоо шамалы анын чачтарын желбиретип, ага тоо шамалы кошумча күч берип жатты. Көп өтпөй чек арага чоочун атчандар келишти. Алардын башында каардуу башчы турган. Жаңыл алардын алдынан жигиттери менен чыгып, жолун тосту. Бул жер биздин ата бабаларыбыздын жери. Бул тынчтык биз тынчтыкты гана каалайбыз, бирок жерибизди коргой алабыз, деп үн катты Жаңыл. Жаңылдын кайраттуулугунан жана таамай аткан жебелеринен чоочулаган келгиндер артка чегинүүгө мажбур болушту. Ал эч кимдин канын төкпөй, акылы менен эрдиги менен тынчтыкты сактап калды. Жаңыл тоолордун эркин кыз экенин дагы бир жолу далилдеди. Жаңыл айылына кайткан учурда эл аны чоң кубаныч менен тосуп алды. Кызын күткөн ата кызын кучактап, көзүнө жаш алды. Ошондон бери Жаңыл мырзанын аты эл оозунда калып, эрдик менен сулуулуктун символу болуп калды. Ал эми эли үчүн ар дайыма тоодой бийик тирек болду.